видео сабакта көрсөтүлүп тургандай эки сандын айырмасын эсептейбиз. Бул жерде кемүүчү 301, ал эми кемитүүчү 164. Бул сандардын айырмасы канчага барабар? Алгач өз алдынча бул сандардын айырмасын эсептөөгүңөрдү сунуштаймын. Андан кийин чогуу биргеликте аткарабыз. Анда эмесе кеттик. Бул сандардын айырмасын эсептейбиз. Анда биз айырманы табуу үчүн бирдиктен бирдикти, ондуктан ондукту жана жүздүктөн жүздүктү кемитүүбүз керек. Бул жердеги бир бирдиктен 4 бирдикти кемите албайбыз. Себеби 4 бирден чоң. Кемүүчүдөгү ондугубуз 0. Ал эми кемитүүчүдөгү ондугубуз бул 6. 6 ондук, 0 ондуктан чоң. Демек бул жерде дагы кемитүү амалын аткара албайбыз. Анда биз бул жерде кемитүүнү кантип аткарабыз? Алгач биз бирдиктерди карай турган болсок, бул жердеги бир бирдикти кемитүү үчүн биз ондуктан жардам алуубуз керек. Бир ондук бирдиктер тарабына өткөзүп, 10 бирдик деп алып кемитүүбүз керек. Бирок бул жерде бизде ондуктарыбызда 0 ондук болуп, ондугу жок болуп жатат. Анда биз бул жердеги ондуктарга биз жүздүктөрдөн ондук алып келебиз. Бизде 3 жүздүгүбүз бар. Анын 1 жүздүгүн алсак, бизде 2 жүздүк калды. Ал эми 1 жүздүктү биз ондуктарга өткөздүк. 1 жүздүк бул 10 ондукка барабар. Демек бизде 10 ондук болуп калды. Ал эми бул жерде 10 ондук. Анын 1 ондугун биз бирдиктерге өткөзүп берүүбүз керек. Себеби биз бирдиктердеги сандар менен дагы кемитүү амалын аткара албай жатабыз. Демек 10 ондугубуздан 1 ондукту алсак, бизде 9 ондук калат. Ал эми 1 ондукту бирдиктер тарабына өткөзгөнүбүздө ал 10 бирдикке барабар болот. 10 бирдикке. Бирок бул жерде бизде бир бирдик дагы бар, ал менен кошулуп жалпы 11 бирдик болуп калды. 11 бирдик болуп калды. Эми биз кемитүү амалын аткара алабыз. Бул жердеги бирибиз дагы калган жок. Жалпы 11 бирдик болуп калды. 11 бирдиктен 4 бирдикти кемитсек, бизде 7 бирдик. Ал эми 9 ондуктан 6 ондукту кемитсек, бизде 3 ондук калат. Бизде 2 жүздүк калган болчу, андан 1 жүздүктү кемитсек, бизде 1 жүздүк калат. Жалпы айырма 137ге барабар. 7 бирдик, 3 ондук, 1 жүздүк.